Элестетсеңер, жаныңарда президент турат. Кандай каалоо тилектерди айтат элеңер? Ушинтип отуруп алып айтат белеңер, жаныңызда президент Жок, туруп турса? Эметмекпиз да. Президент турат жаныңызда. А кандай каалоо тилектерди айтат элеңиз? Мен президентке, өлкө башчылыгына каалоо тилек туулган күнүнө карата ден соолук каалайт элем. Анан кийин эми бул кишинин башында чоң жүк турат. Бул Кыргызстандын тагдыры, Кыргызстан элдин бейпилдиги, мамлекеттин экономикасы, коопсуздугу. Ошон үчүн Сооронбай Шариповичке айтат элем: Кудайым колдосун, күч кубат берсин, ден соолук берсин, элибизде аманчылык болсун, өнүгүү болсун, келечекте Кыргызстаныбызда, негизинен кыргыз элинде ар дайым жакшылыктар болсун. Туулган күнү куттуу болсун, өмүрү узун болсун, эл ишенген жакшы башчылардан болсун, элдин ишеничин актагандай жакшылык болсун, үй бүлөсү менен баары болсун, аман болсун. Өмүрү узун, мамлекетибиздин эң жакшы адамдарынан болуп, мамлекетибизди көз карандыксыздыктан жакшы сактап берсе, ошол жагынан биз куттуктайт элек. Туулган күнү жакшы туулган күндөрдөн болуп, эсте калган туулган күндөрдөн болсо деп эсептеп кетет элекпиз. Уважаемый президент Кыргызской Республики Сооронбай Шарипович, хочу поздравить вас с наступающим днем рождения, пожелать сил, мудрости, окружение, которое будет способствовать тому, чтобы у вас было больше идей, больше возможностей, моментов для того, чтобы делать все полезное для страны, народа, государства. Вашей семье позвольте пожелать всего самого хорошего. Ну и в целом всему кыргызскому народу. Улуу урматтуу президентибизди чын жүрөктөн туулган күнү менен куттуктайм. Кыргызстанга жалаң гана жакшы жакшы нерселерди кыла берсин ар дайым. Кыргызстандын өсүшүнө чоң салым кошсо деген үмүттөрүбүз бар буюрса. Ошол терең ыраазычылык билгизем. Чын жүрөктөн дагы бир жолу куттуктайм. 61ге чыгыпсыз. Ата энеңер тирүү болсо, билбейт экенмин мен, бирок тирүү болсо, сизди көргөндө мактангандай жигит болгула дейт болчумун. Урматтуу Сооронбай Шарипович, туулган күнүңүздөр менен! Сиздерге узун өмүр, чын ден соолук, бактылуу болуңуз. Ушул болсо биздин Кыргызстандан эң биринчи адам болуп саналып атасыңар азыркы маалда. Кыргызстанды болсо бийликке алып баргыла. Чын жүрөктөн көп деле өзүм политикага киргише бербейм, бирок силердин иштериңизден мындай пайдалуу көп нерсени көрдүм. Ушундан ары дагы болсо Кыргызстан өнүгүп жүрө берсин. Чын жүрөктөн туулган күнү менен куттуктайбыз. Да, болду. Урматтуу Сооронбай Шарипович, элдин камын ойлоңуз. Эл кыйналып турат, баардыгы кыйналып турат. Сооронбай Шарипович, туулган күнүңүз кут болсун! Көп жашаңыз, бирок эл үчүн жашаңыз. Токмокко барганда мындай деп айтканыңыз баарыбыздын эсибизде: «Россия пенсионерлерди 10 000 кылып берди, мен силердикин 11 000 кылып берем. Мугалимдердин айлыгын 25 000 кылды, силердикин 26 000 кылып берем. Мен акча табам, акча каерде экенин билем, мен табам», — дедиңиз эле. Ушул убадаңызды күтүп, үмүттөнүү менен жашап келе жатабыз. Ишине ийгилик, ден соолук каалайм бул кишиге. Анан ошо элдин назарында калбай, элдин алдында жакшы киши эле дегендей маанайда калсын историяда. Улуу урматтуу президент, сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз.